Корккон гана адам керек, башка эч кимден коркпош керек. Кудай айтат: «Кимге менин өкүм менен жашаса, — дейт, — мен ал пендеге керек болсо чымын кондурбаймын», — дейт, чымын. Мен 24 мартта Баткенкте шайланганбыз. Мындай турмушка алып келет деп эч убакта ойлогон эмеспиз. Өкмөттү кетир, Жогорку Кеңешти таркат деп революциялык кыймыл. Биз Бакиевке кайрылбайбыз, жүгүнбөйбүз, суранбайбыз. Эгерде курултайдын талаптары аткарылбаса, президент Бакиевдин отставкасына жетишүү үчүн массалык түрдө жарандык баш ийбөөчүлүк жана каршылык көрсөтүү акцияларын уюштурабыз. Ал туура эмес, туура эмес. Рахмат, чоң рахмат. Бул туура эмес. Мындай болсо, ал болбойт да, совсем болбойт. Урматтуу делегаттар, бул жазылган резолюция, мен ойлойм, эң туура, себеби март эле мына келип калды. Ошон үчүн, урматтуу делегаттар, ушул берилген резолюциянын долбоорун негиз катары кабыл алалы деген делегаттар добуш берип койсоңуздар. Бүгүнкү бийликтин идеологиялык сокурдугун, моралдык жактан мунжулугун баарыбыз далилдедик. Бүгүнкү бийлик, кыргызча айтканда, мал болбой калды. Аны алмаштырууга баарыбыздын көзү жетип турат. Бирок баары жол жобосу менен болсун деп айтып атышат. Мына мартка чейин, марттын айылга болбогондо мына азыр барып жасай бергиле деп атат. Биз өзүбүздүн ал акыбалыбызды билип, мартка чейин барып иш аракеттерди уюштуруп, даярданып ушул келсеңиздер. Мына мартка чейин, марттан кийин дагы биз сиздердин берген убадага, сиздердин алдыңыздарга берген убадада бекем туруп, эч убакта бийлик менен кызматташып, кызматка барбайбыз деген ойду мына отургандар ушу билдирип койсок дейт. Келгиле, алдыңкы эле мындай келсин, сиздердин жүзүңүздөрдү карап, ушундай убаданы биз берип коелу. Мен, урматтуу туугандар, ушул бул жерде партиянын лидерлери, оппозициянын лидери турат. Ошон үчүн биз айталы үч жолу: «Биз сатылбайбыз, биз сатылбайбыз, биз сатылбайбыз», — деп. Анан дагы эл карарды айтсын: «Бакиев кетет, Бакиев кетет, Бакиев кетет», — деп айтпайсыңарбы?